Кийинкиси, белгилүү күндөрдү, даталарды эстен чыгарбаш керек. Айт күндөр, жума күндөр, мисалы үчүн, жаздын биринчи күнү, күздүн биринчи күнү, кар жааган күндөр. Кар жаады, булдан бул токчулук болот, ушу менен куттам, жакшы күн экен, бүгүн айт күнү экен, жума күнү экен деп адам бири бирине сөз айтып эле куттап тура турган болсо, бир аз чай ичип тура турган болсо, проблеманын баары кете берет да. Бир аалым айтат да: «Мен, – дейт, – мен, – дейт, – бир аалым жөнүндө жаман сөз уктум», – дейт да. «Укканда, – дейт, – дароо ошол аалымдын өзүнө барам дагы, анын сабагына катышып угат элем», – дейт да. «Сабагына катышып укканда тигил адамдын сүйлөгөн сөзүнөн жанагы кишилердин жамандаганы эсимен чыгып кетет эле», – дейт. Ушул менин өзүмдө болду. Бул жерде Раби Маткали деген бирөө бар, шейх бар, ызы чуураак кичине. Анан бирөө айтып калды: «Ошол кишинин айткан сөзүн уккам», – деди. Эмне деп уккам десем, «Абу Ханифа кирген бейишке мен кирбейм» деп айтты. Яни имам Абу Ханифа бейишке барбайт деген сөз айткысы келип атат да. Имам Абу Ханифа бейишке кирсе, ошол бейишке мен барбайм. «Абу Ханифа» деп айтканын уктум деди. Бул оор сөз. Абу Ханифа төрт мазхабтын башчысынын бирөөсү, башчысы, ошол бейишке кирбейт деген. Анан мен Маккада жүрсөм, ушул жерде, биздин жаныбыздагы мечитте бул кишинин бир жумалык семинары болуп калды. Атын угуп калып, барып сабагына катыштым, биринчи сабагына. Жана угуп калгам да. Сабак 45 мүнөт, лекциянын ичинде эки жолу Абу Ханифанын аты келди. Сабагынын ичинде «Абу Ханифата рахимахуллаху таала», Абу Ханифа, кудайым ырайым мээримин алсын деген дубаны айтып өттү да. Бул деген ага урмат менен айтып атат да. Анан жанагы жамандаган пикир эсимен чыгып кетти. Ошон үчүн кээде ушундай, биз бирөөнү жамандаган болсок, сактап жүрө бер, жок, аны эмес, анын өзүнө угуш керек. Укканда жанагы маселенин баардыгы жок. Абдышүкүр ажынын бирөө жаман деди. 12 микрорайонго барыңыз, жумага катышыңыз, аят айтып атат, угуп туруп, анан жанагы жаман деген нерсе эсиңизден, иншалла, урматтуу бир тууганым, чыгып кетет. Мына ошону эстен эч убакта эмне чыгарбаш керек.